Ассаламу алейкум! Биздин фонд дагы болсо өз ишин улантууда. Бир канча күн мурда чыгарган Гүлнар апабызга отчет берүү үчүн келип отурабыз. Гүлнар апабызды биз үйүнөн тартып кеткен элек. Ошол Кудайдын буйругу менен азыркы маалда апабыз ошол операция алдында турат. Ошол жүрөк ЭКС аппаратын алуу үчүн больницага операцияга даярданууда. Сиздерден чогулган баардык 58 080 сомду биз Гүлнар апанын колуна тапшырабыз. Берген садакаңыздарды, нафакаңыздарды Алла Таала кабыл кылып, акыретте тоодой сооптор менен берген болсун. Ошол аппаратыңызды алып, жүрөгүңүздүн баягы өз калыбына келип, балдарыңыздын, ошол бир туугандарыңыздын алдында жаркын келечегин жашоого Аллахым насип этсин сизге. Бул сизге Каратай элден чогулган акча. Рахмат, ыраазы болсун силердин жалпы жамаатыңа, рахмат. Жана ошондой эле мага кол сунган адамдарга ыраазычылык. Киребегенче болот, кыйналгандан ушундай неме, чоң ыраазычылык жалпы жамаатыңарга. Аллам ыраазы болсун. Дуа алып коюңуз. Билмем, берген ушул немелер соопчулук, Аллахым, эмне дейт, ыраазычылык баарыңар кайрымдуулук фондуна дагы ыраазычылык, жалпы жамаатыңарга, балдарга ийгилик, рахмат сиздерге. Алла мен ушу жакшылыктар болсун.